Урматтуу премьер-министр мырза, эң алгач сизге жана сизди коштоп келген делегацияга меймандос кыргыз жерине кош келдиңиздер демекчимин. Биздин алгачкы жолугушуубузга абдан кубанычтамын жана Кыргызстанга расмий сапар менен келүүгө чакыруумду кабыл алгандыгыңыз үчүн терең ыраазычылыгымды билдиремин. Учурдан пайдаланып, Малайзия парламентинин сенатынын төрагасы Мутанг Тагал мырзанын мезгилсиз дүйнө салгандыгына сизге жана Малайзия элине көңүл айтамын. Маркумдун жаткан жери жайлуу, ыйманы саламатта болсун. Урматтуу премьер-министр мырза, сиздин Кыргыз Республикасына болгон расмий сапарыңыз эки өлкөнүн ортосундагы кызматташууну жаңы, сапаттуу деңгээлге көтөрүүгө чоң салым кошот деп ишенемин. Албетте, бүгүнкү жолугушуубуз эки өлкөнүн ортосундагы кызматташуунун ар тараптуу багыттарын талкуулоого жакшы мүмкүнчүлүк түзүп берет деп ишенем. Кыргызстан менен Малайзия мындан 32 жыл мурун 1992 жылы дипломатиялык байланыштарды түзүп, андан бери ар дайым бири-бирин колдоп, кызматташууну улантып келишүүдө. Бул өңүттө эң маанилүү нерсени баса белгилегим келет. Кыргызстан менен Малайзиянын ортосунда кандайдыр бир саясий карама-каршылыктар жок. Соңку айларда биздин эки тараптуу кызматташуубуздун активдүү жанданышы бизди абдан кубандырат. Алсак, Малайзиянын тышкы иштер министринин Кыргызстанга расмий сапары болду. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басарынын жана тышкы иштер министрибиздин Малайзияга сапарлары ишке ашырылды. Ал эми бүгүн болсо сиздин расмий сапарыңызга күбө болуп отурабыз. Сиздин бүгүнкү сапарыңыз Кыргызстан жана Малайзиянын кызматташуу жана достук тарыхында жаркын из калтырат деп ишенемин. Мындай жогорку деңгээлдеги эки тараптуу жолугушуулар жана сапарлар биздин өлкөлөрүбүздүн ортосундагы кызматташууну чыңдоого умтулуп жатканыбызды ачык көрсөтүп турат. Ошондой эле Кыргызстан менен Малайзиянын парламенттер аралык байланыштарын дагы колдойбуз. Буюрса, күзүндө Малайзия парламентинин делегациясын Кыргызстанда күтөбүз. Азыркы күнгө өлкөлөрүбүздүн ортосунда келишимдик укуктук база түптөлдү. Бирок учурдун талабына жана биздин кызматташууну мындан ары бекемдөөгө зарыл болгон жаңы келишимдер менен макулдашууларды иштеп чыгышыбыз керек деп ойлойм. Урматтуу премьер-министр мырза, Кыргызстан бүгүнкү күндө чечкиндүү реформалар аркылуу белгилүү жетишкендиктерге жетип, социалдык, экономикалык жана саясий өзгөрүүлөрдү ишке ашырып жатат. Мисал катары 2001 жылдан тартып Кыргызстандын ички дүң өнүмү жылына болжолдуу 7% өсүп жатат. Былтыр өлкөбүздүн ички дүң өнүмү 1,2 триллион сомдон ашты. Бул көрсөткүч экономиканын өнүгүү тарыхында мурда болуп көрбөгөндөй көрсөткүч болду десек, биз жаңылышпайбыз. Учурда заманбап санариптик технологияларды киргизүү, социалдык маанилүү объектилерин куруу жана модернизациялоо боюнча иштер жүргүзүлүүдө. Ушул багыттарда Кыргызстан үчүн жаңы технологиялар, жаңы билим, жаңы инвестициялар керектелип жатат. Бул үчүн менин жеке көзөмөлүм астында жагымдуу инвестициялык климатты түзүү боюнча бардык чаралар көрүлүп, чет элдик инвесторлорго зарыл болгон кепилдиктер жана артыкчылыктарды берүүдөбүз. Малайзия экономикасынын өнүгүүсүнүн модели жана ар тараптуу социалдык экономикалык жетишкендиктери Азия жолборсу наамына татыктуу болгондугун баарыбыз жакшы билебиз. Малайзиянын өнүгүү модели башка өлкөлөр үчүн, биздин аймак үчүн көрүнүктүү үлгү катары болуп саналат. Өз кезегинде Кыргызстанда келечекте өзүнүн өнүгүү жолунда Борбордук Азиянын ил бириси атына ээ болушун тилейбиз. Ушуга байланыштуу биздин бүгүнкү маектешүүдөн кийин Кыргыз Республикасы менен Малайзиянын ортосундагы кызматташтыкты ар тараптуу активдештирүү жөнүндө биргелешкен билдирүүгө кол коюу бул чоң мааниге ээ. Бул документ кыргыз-малайзиялык мамилелерди мындан ары өнүктүрүүнүн жол картасы катары болуп калат. Урматтуу премьер-министр мырза, Кыргызстанга дагы бир жолу кош келдиңиздер. Анда сөз кезегин мен сизге узатайын. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Саламатсызбы?
Жапаров мырза, чоң рахмат сизге жана өзүм жана делегациямдын атынан, коллегаларымдын атынан ыраазычылык билдиргем. Өтө күчтүү делегацияны алып келдим. 5 министрди өзүм менен алып келдим. Алар Кыргызстанга берген маанилүүлүктү билдирет. Биз эки тараптуу мамилелерибиз андан ары тереңдейт деп ойлойбуз. Туризм, инвестиция, туризм, культура жана эң негизгиси достук мамилелер жана эки тараптуу мамилелерибизди бекемдейт. Жылуу меймандос тосуп алууңузга чоң рахмат. Мен сиздин өлкөңүз жөнүндө окуп чыктым, тарыхын окуп чыктым. Канчалык Сталин учурунда курмандыктарыңарды көрүп түшүнүп өттүк. Андан кийинки өлкөнү, мамлекетти курганыңарды түшүндүк. Мен сизди, урматтуу президент жана Кыргызстандын эли, силердин туруштук берүү жана курмандыктан өткөн ушул кезге чейинки сакталып калган жана алып келаткан мамлекеттүүлүгүңүз менен куттуктайм. Бул өтө күчтүү өлкө. Мен айткандай, биздин эки тараптуу мамилебиз мыкты. Эми соода тараптан инвестициялар токтоп жакшы болуп келатат. Ошондуктан тышкы министрлер боюнча министрди сизге ыраазычылык билдирем бизге келгениңиз үчүн. Биз өтө ылдыйкы деңгээлде баштаганбыз, бирок 1 жылдын ичинде 300% ийгиликке жеттик. Бул биз жеткен эң жогорку белги. Бул эмнени билдирет? Өсүүгө потенциал бар дегенди билдирет. Биздин делегациябыз, биздин эки тараптуу коммюнике жолугушуудан кийин биздин министрлер бири-бири менен жолугат. Алар бири-бири менен эки тараптуу мамилелерди изилдешет. Өлкөңүздүн жаратылышынын сулуулугу боюнча эч кандай суроо жок. Өтө сонун. Биз сиз дагы жумушка келгениңизден бери биз экөөбүз биргедей окшош позициядабыз. Биздин экономикалык, саясий, социалдык өнүгүүбүз дагы окшош. Сиздин көз караштарыңызды мен дагы бөлүшүп кетем. Дагы айтып кетерим. Дагы жаңы өнүгүүнүн жолдору бар. Мисалы санарип өнүгүү тарабында, мисалы экономикаларыбыз бир гана бай өлкөлөрдөн гана көз каранды болбой, бири-бирибиз менен иштешибиз керек. Биз иштеше турган дагы бир жаат бул Кыргызстан менен иштей турган жер, бул халал индустриясы, халал өндүрүшү. Ушул жаатты биз изилдешибиз керек. Анда менин киришүү сөзүмдү ушул жерден токтотоюн. Мен сизге терең ыраазычылыгымды ыраазычылык билдирем. Чын дилимден мен сизге биздин мамилебиз дагы күчтүү болуп кетип, достугубуз дагы күчөйт деген толук ишенимдемин. Рахмат.